Кудай билет, сапатын айтуу үчүн биринчи жумушту башташ керек. Жумушта көрүү керек. Анан ошого жараша болот. Бүгүн төрагада шайланат да? Үлгүрбөйт го менимче. Бирок баарын чечишти, көрүштү, билишти, баары даярдайт, бирок регламентке ылайык болуу керек баары. Мен туп-туура 12 жыл башта ушул үйдү таштап чыгып кеткем. Ошондон бери Астанасын биринчи жолу аттап атам. Мага караганда силерде маалымат көбүрөөк. Сиз да 10 жылдан бери ушу оппозицияда жүрдүңүз. Анан бүгүн мандат алган турасыз мындай парламенттин эмеге кирип. 10 жыл эмес, биз 25 жылдан бери жүрөбүз оппозицияда. Анан азыр кандай болуп атат эми, кандай деп элестетип атасыз азыр? Бул жакта курамы ошол эле, андан сырткары мындай өзөгү да өзгөрдү да парламенттинчи. Азыр мындай укуктары азайды дегендей. Түшүнгөн кишиге, укугун колдоно билген кишиге укук эбегейси чоң. Абдан чоң. Колдоно албай турган болсо, анда башка маселе. Маселе парламенттин ыйгарым укуктарында эмес. Маселе ошол парламенттин курамында сапаты жагынан кандай кишилер. Ошондон көз каранды. Бардык эле маселе мындай бир кандай десем, эгерде урок оролбаган кишиге кандай урок берсең деле пайдасы жок да. Кетмен чаба албаган кишиге кетмени мыктысын берсең деле пайда жок. Ошол эле сыяктуу парламенттин укуктарын мыйзамдуу ордун коомдогу таанып билип, ошону толук колдонууну билбеген кишилер келип калса, анда ал пайда бербейт. Мына ушул парламент, мурунку парламентке сын аябай көп айтылды, мындай чөнтөк парламент болду, бийликтин айткан дегенин эле кылды депчи. Бул парламентте бийликке каршы тура алчу, айрым бир сын айта алчу адамдар болобу мындай? Мен өзүбүздүн бүтүн Кыргызстан боюнча айта алам, бүтүн Кыргызстан кылдай кыйшайбай турат. Бүтүн Кыргызстан адилеттик үчүн, мыйзамдуулук үчүн, мамлекеттүүлүк үчүн кылдай кыйшайбайт. Бүтүн Кыргызстан мына сиздер сурамжылоо жүргүзүп, массалык маалымат каражаттары эң туруктуу принципиалдуу партия катарында ошол жеңишке жетишти. Кудай буйрса, мындан ары дагы, мындан да каттуураак, бекемирээк болобуз. Төрага боюнча сиз өзүңүздү төрага болууга талапкерлигиңизди коесузбу же кандай болот? Аны карап көрөбүз. Төрага деген бул мансап болбоо керек. Төрага деген бул жогорку кеңештин кадыр баркын, жогорку кеңештин даражасын өлкө ичинде эле эмес, сырткы мамлекеттер менен дагы жеткиликтүү деңгээлде көрсөтө алчу инсанын болгону жалпы Кыргызстанга пайда алып келет. Азыр Талант Мамытовдун аты айтылып, ошол чечилди, ошол болот дегендей кылып атат. Сизде кандай кабар бар? Эми эгерде өзүң айткандай чөнтөк парламент болсо, анда кимди көрсөтсө ошону көтөрө берет. А эгерде кече элдин арасында элге берген убадаларыбызга бекем туралы, кечеки убадаларыбыз ак үйгө киргенден кийин эшиктин сыртында калып кетпесин деген сезимдер болсо, анда башкачараак мамиле болуш керек. Азыркы жеңиштин даамы кандай экен? Мен даамын таткан жокмун. Мен силерге биринчи эле ошол шайлоо бүткөн түндө эле айтпадым. Анын даамы ачуу, таттуу, кандайдыр бир жерге көп маани бербейт. Мурун кетип бараткан парламентке кандай бааңызды берет элеңиз? Эми уят маселе бул. Ушу мезгилге чейин ачкычтарын бербей качып жүрүшөт дейт. Деңгээлдери ушул да. Анан биз кетсек деле өмүрүбүздүн жарымы ушул жерде өтүп, атагын көрө, бир 2 ай 3 айга келгендер деле ошентип айтат, 1 жыл 2 жылга келгендер деле өмүрүбүздүн бир бөлүгү ушул жерде өттү. Биз ушул жака кирип чыксак болот эле дегендей кылып, эгерде бул өмүрдөгү жашооңдун маңызы ушул ак үйгө кирип чыгуу болгон болсо, аман эле болайлы, аман эле бол. Мен азыр айтып атпайбы, мына аппараттагы эски иштеп жүргөн жигиттерди айтып атпайбы, сиздин кезиңиздегидей тартип жок. Эми өзүңүз келдиңиз, бир аз караштырып алсаңыз, өтө эле жана жайлоого чыгып кеттик дегендей. Аппараттын балдары, кыздар ушуну айтып атпайбы? Демек, бааны ушулар берип атат да. Мен көп деле кызыккан жокмун бул парламентине деле, башкасына деле, бирок